эртең президент садыр жапаровдун тапшырмасы менен министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары бакыт төрөбаев башкы прокурор курманкул зулушев жана ички иштер министри улан ниязбеков аймактарга чыгып жергілікті жашоочулар менен жолугушуусун улантат бул тууралуу президенттин басма сөз катчысы эрбол султанбаев социалдык тармақтағы баракчасы аркылуу билдирди маалыматка ылайык бул сапар бийлик өкүлдөрү талас облусунун тургундары менен жолугушууну пландоодо жергиликтүү бұл бул жыйындарга катышып тийиштүү маселелерин бийлик өкүлдөрүнө түз жеткирүү мүмкүнчүлүгү